Тоо суудай эле агып атат. Assalomu alaykum, sizlar men qayradan Samat Qurbanov kanali. Qara kecha көмір кенінде тоо көчтү. Көчкөн 14 сентябрь күнү саат 12 чамасында түшкөн. Тоо кулап, Жумгал Кара кече жолунан 1 километрден ашуун жери бөгөлүп калды. Бул тууралуу транспорт жана жолдор министрлиги билдиришти. Министрлик билдиргендей, жер көчкү Кара кече суусун тосуп алып, электр зымдарын бузган. Жумгал районунун жарандык коргонуу боюнча комиссиясынын чечими менен жол убактылуу жабылды. Учурда жер көчкү токтогон жок. 500-600 кубометр болгон жер массасы Кара кече суусуна жылып бара жатат деп билдирет министрлик. Маалыматтар боюнча көчкүдөн жапа чеккендер такыр жок. Учурда жол улоңдоо башкармачылыгы жана өзгөчө кырдаал министрлиги атайын техника каражаттары жана адистер кырсыктын алдын алуу иштерин жүргүзүшүүдө. Оползен тоо суудай эле агып атат. Агып чыгып атат. Сайды Капчыгайды толду. Мына. Декан Кара кече жолу 37 чакырым. Тоо суудай эле агып атат. Чоңтоң кетти. Тene шоңшогой тоо курап атат. Качкыла. Жолға қарағайлар талқалап шығады. Тоғының басына шығып кетті тұманы. Судай ағып атады. Басынан судай ағып атады.